Сокулуктан, центральный жолго жакын жерден 68,5 миң долларга ушул үй сатылат. Кызыл китеп, техпаспорт, купли продажа бар, ээсинин колунда, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Газ дагы бар экен, туугандар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Сатылуучу үй Сокулукта жайгашкан. Үйгө баруу үчүн центральный көчө жана Кирова көчөнүн кесишинен өйдө карай киресиздер. Бир аз эле оң тарапка бурулсаңыздар, үй жайгашкан. Анан чоң жолдон жүргөн автобус, маршруткалар да көп эле бар. Шаарда эгер автобус менен жумушуңуздар болсо, мынакей, үйдөн чыксаңыздар эле, мына бул остановкадан шаарды карай автобус менен барсаңыздар болот. Бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы. Дарек Сокулук, Набережная көчөсү, төртүнчү даректе жайгашкан. Сиздер жана айткандай, Кирова менен дагы, туугандар, бул жагынан Набережная көчө менен эки тараптан кирсеңиздер болот экен. Мынакей көчө тарабы, көрүп тургансыздардай, дарбазасы, гараж, участоктун түштүк чек арасы ушул гараждын бүтөр жеринен, түндүк чек арасы мынакей бул могул помещениялардын бүтөр жеринен, алды тарабында чоң навеси. Анан, туугандар, мынакей, кирип баратканда эле бул жагына машина койгонго жайы. Центральный көчөдөн болжол менен бир 200 метрге жетпеген аралык. Природный газ бар экен, электр энергиясы, суусу, баары бар, туугандар. Эми короосуна кирели. Короосуна киргенде машина койгонго жайы, чоң навес. Бул жерде катарынан көмүркана, склад, летний кухня, бул жагында болсо гараж, анан төрүндө банясы, туугандар. И төрүндө 61 квадрат метр болгон үй, плюс алды тарабында кухнясы 61 квадраттан сырткары кошулган. Стена кирпич, туугандар. Сиздерге биринчи жолу азыр үйдүн ички тарабын көргөзөйүн, андан соң короосун ачып, дагы калган маалыматтарды бир чекеден берем, туугандар. Мынакей, бул үйгө киргенде кухня, тамактануучу бөлмө, оң тарапта болсо душ, мынакей, кир жууган машинанын орду, раковина, унитаз. Түз кирсек, калган бөлмөлөр. Жалпысынан 61 квадрат метр болгон үй, бул кухня, тамактануучу бөлмөнү кошпогондо, туугандар. Кызыл кирпич, отопление, паровой отопление, отопление котелу сыртта жайгашкан. Андан ары бул жерде ушундай бир бөлмө. Түз жүрсөк, бул жакта бир спальный бөлмөсү, көрүп турганыңыздардай, мынакей, ремонт. Так, андан ары бери карай жүрөбүз, ушундай бөлмөлөрү. Анан, туугандар, бул үйүбүздүн участогунун аянты 5 соток, 5 сотоктон бир аз көбүрөөк, 5,01. Анан могу арткы тарабындагы кошуна 5 соток жерди өзүнчө 35 миң долларга сатып аткан учур экен. Кааласаңыздар, аны дагы кошо алып алсаңыздар болот. Тиги сатылып аткан участок бул үйгө жармашып эле турат, туугандар, участокко экөөсүн кошуп алсаңыздар болот. Андан ары жердин аянты 5 сотоктон бир аз көбүрөөк, 5,09. А бул жагында гараж. Андан кийин бул жагында жана айткандай погреби менен склады. Андан кийин бул жагында летний кухнясы, отоплениянын котелу, ички тараптан раковина орнотулуп, суусу чыгарылыптыр. И бери жака карай жүрсөңүздөр, бул жагында мондай чоң сарайы, үй менен ортодо кенен аралык. Үйдүн бул түндүк тарабынан көрүнүшү. Так, сарайга кааласаңыздар мал кармайсыздарбы, кааласаңыздар бир аз ремонт кылтырып, цех катары колдоносуздарбы. Мынакей, бул жерде бир сарай. Анан кийинки эшиктен кирсең, бул эшиктен кирсеңиз, дагы бир сарайы, мынакей. Так, андан ары үйдүн бул түндүк батыш тарабынан көрүнүшү. Бул жагында кенен аралык, мондай черешня, вишня бактары. Эң эле батыш чек ара могу сетканан да бир аз бери жактан болуп калат экен, туугандар, могу жактан. И сиздер бул жагынан набережная менен, көчө менен кирсеңиздер да болот, бул жагы менен, набережная менен. Могу столбанын ары жагында негизи боюнча жолдун орду бар экен. Азыркы учурда Кирова менен кирип чыгасыздар. И бул мал сарайдын экинчи эшиги. Анан могу жакта дагы мондай жайы, кааласаңыздар, бул жерде навес кылып, бир нерсе кыла алсаңыздар болчудай көрүнөт. А баасы болсо бул үйүбүздүн, туугандар, 68,5 миң доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы сураашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0703 03 30 83, 0703 03 30 83. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар.